Маяна, сизди дагы бир ирет көрүп турганыма абдан кубанычтамын. Лагерь кандай өтүп жатат? Лагерде күткөн кыялдарыңыз, ой максаттарыңыз аткарылып жатабы? Ошолор менен бөлүшүп кетсеңиз. Салам! Лагерь абдан сонун, өтө бийик деңгээлде өтүп атат. Мен мындайга биринчи жолу катышып аткам да. Келгениме 3 күн болду. 3 күндүн ичинде мындай өзүмдү эркин алып, эркин сүйлөөгө үйрөндүм деген ойдомун. Мен дагы кийин ошо бир жылдан кийин, ошо эмки жылдары ушундай убакта мен дагы ушундай тренинг өтүп, кыздарга ушундай тренинг өтүп, мен дагы чоң салым кошкум келет. Сизге чоң рахмат. Анда кийинки суроого өтсөм, лагердин алсыз жактарын жана күчтүү жактарын айта кетсеңиз, сизге кандай сезилип жатат, ошолор жөнүндө. Биринчиден, күчтүү жактарын айтайын. Күчтүү жактары: биякта сонун, баары тең. Чын айтсам, тамагы да вообще сонун экен, бир бергенде үч тамак берет. Ал эми алсыз жактарынан жок. Сизге чоң рахмат.